İkincisi bolsa bu da bir preparattır kaderim. Bu bolsa cenabı ösündüktörkün kara çirik, tamar çirik, kuzaryoz, antraknyoz, cenab solup kalu, oşol ildetlerine karşı, bu oğrularga karşı. Bu dele oşo bir immunitetini de götürür. Topraktardı cenabı organik zatlardı mayda bölükçülerge çeyin bölüp durup ösündüktün azıktanmışına şart düzüyor. Anam oğrularına karşı. Neyse bağırdığı denirse tamırdan başlattı. Tamır çilik. Andan giyen jalgıraktarının soğuğusu oşu kozgarın kozgoçu ildettirge karşı. Yani kuzaryoz, antraknyoz, soğuğugan tamır çiliktin var oşu kozgarın kozgoçu ildettirir. Kozgarın kozgoçu ildettirir. Oşu orga karşı oşu dekhalatlerinin de bu bolsa suyuk avalında anam kurgak avalını döndürürüz. Sukoyadan jıt bu suyuğun bolsa biz cenabında ile ürünlerde çıla alalımız. Birincisi aldarda oşu immunitetini götürüyorduk. Bu neyse iki biyopreparatta kompleksini koldan soğuk da. Ökönü koşu. Bizdeki biyopreparatta profilaktika oluş gerek de. Bizdeki neyse profilaktik. Негизи башталганда эле башташ керек. Биз болсо уже ооруп бүткөндөн кийин келебиз. Анан эффектисин албайбыз да, анан туура эмес деп ойлойбуз да. Ошон үчүн башында эле башташ керек. Ошо уруктан башталат да негизи барып эмес. Ошо урукту чылап алгансыздар дагы. Бул деле ошо иммунитетин көтөрөт, ооруларга каршы барьер түзөт. Экинчиси болсо жана вегетациялык мезгилде жана 3-4 жалбырак чыкканда эле башташ керек. Ал деген ошо жалбырактардын өсүүсүнө шарт түзөт. Сабактардын көбөйүшүнө шарт түзөт, тамырдын жакшы оорубашына шарт түзөт. Жагы топурак болсо барып органикалык заттарды майда бөлүкчөлөргө чейин бөлүп тамыр системасына берет. Ал болсо өсүмдүккө келет да, өсүмдүктүн жанагындай эле ооруга каршылыгы көбөйөт, туруктуулугу көбөйөт. Анан өсүүсү дагы жолго салынат. Бул экөөнү кошо комплексный кылып берсеңиздер болот. Bunun 1 litre 54 son. Anan 10 litre olsa 350-400 litre su bak edip çaçat. Amaç ne meyce çaçlar olan da yapmış soşundaydı. Anan 2-4 litre olsa 8-10 litre suğa araştırılıp üründörün gruptan çılaysa. Anan dağı canalı bahtarda otobüs atkanda, rasadalarda otobüs atkanda bunu olsa суу менен аралаштырып чилимден кошуп балтышка жасайсыздар баткан сыяктуучу анан ошого жанагы алманын көчөтүн тиги жана рассадаларыңыздарды маласыздар дагы анан алга мындай эме болуп калат да мындай отургузасыздар да комок болуп ушундай ошонуңуздар уже сиздер деген экини комплексный берип атпайсыздарбы эки биопрепараттардычы бул болсо витамин берип атат иммунитетин көтөрүп атат ошону деле. А бул болсо ооруларга каршы барьер түзүп атат. Силер уже профилактически уже баштап атасыздар да эмесинчи. Оорулар болбош үчүн биз деле ошо дарыны ичебиз да профилактика кылыпчы оорулаш үчүнчү. Ошондой эле мааниде да бул дарычы. Мунун болсо 1 литр 54 сом. Андан кийин бизде зыянкеч курт кумурскаларга каршы ошо зыянкеч курт кумурскаларды жок кылуучу пайдалуу кумурскаларыбыз бар. Булар энтомофагтар. Биринчи моу амбисеистен баштасам, бул амбисеист болсо моундай отрубиде лабораториялык шартта ушундай отрубиде өстүрүлөт. Мунун бир банкасында 40 миң 50 миң особ болот. Бир гектарга 5 банкадан беребиз. Эгер вредители көбөйүп баратса, анда нормасын көбөйтөбүз. Бул амбисеист болсо өмө бактарда өсүмдүктөрдө дагы бадыраң менен пияздагы жанагы жүргөмүш кинеси паутинный клеш жана трипске каршы. Бул паутинный клеш менен трипс болсо жанагы өсүп келаткан жалбырактардын согун соруп алат экен дагы бул өсүмдүктү зыян кылчыратат. Ал сок жок өсүмдүк өсө албайт. Бардык нерсе ушу клетканын согу менен болот да. Анан ошону сурот дагы өсүмдүк солуйт.
Анан ошого каршы ушул жырткыч кенелерге, ушу паутинный клештерге, трипстерге ушу амбисестүү биз эме кылат элек, силерге айтат элек, бул болсо амбисест ошонун жумурткаларын жана курттарын жеп жок кылат. Ал ошо курттар жумурткаларын тоо курттар чыгат, ошо курттар ошо клетканын согун сорол атат да жумуртканы жеп атышат, ой тиги менен жалбыракты зыян учуратат да. Мунун болсо бир банкасы 138 сом. Анын ичинде 40-50 миң особ бар. Тиги лабораторияга келсеңиздер микроскоп менен көрсөтөбүз. Мындай карасаңыздар мындай кыймылдап жаткан болот, көрүнүп аткан болот, анткени бул тирүү организмдер да. Андан кийин экинчи болсо бул златоглазка, алтын көз. Мындай көп өлөк бул жаратылышта да учуп жүрөт. Бул негизи өзү нектар менен тамактанат. Мунун бизге эмеси жумурткасын пайдаланабыз биз. Жумурткасынан курт чыгат личинка. Ошол личинкасы прожорливый. Бизче айтканда кличкасы крокодил да. Аябай тез кыймылдайт. Өзүнө жанагы зыянкечтердин жумурткаларын, анан личинкаларын жок кылат. Бул болсо өсүмдүктөрдүн роза жана гүлдөрдүн алмабактардагы кездешүүчү тиляк бит. Ошого каршы. Анан жанагы картошканын жана колодецкий жуктардын биринчи фазаларына. Жумуртка таштаганда ушуну колдонсоңуздар, бул биз сатканда мындай кара кагазда жумурткасын ошол жакка туйт да лабораториялык шарттачы. Ошону беребиз сиздерге. Сиздер ошол бактарга элесиздер. Ошо кара кагазды мындайда кесип аласыздар, айрисиздер, ошо жумурткасын абайлаш керек да. Ошо жумурткасынан 5 күндө ичинде личинкасы чыгат курту. Ошол курт өзү жанагы вредителдердин жумурткасын барып жок кылат. Бул болсо 25 сом миң особу да. Бунунчу ошо кара кагазда ошо эмесине санап эме кылып беребиз. Анан колорадский жукка былтыр биз жаңы жерде 10 гектар картошкада иштедик. Ошо эме амбисиберда алтын көз мененчи. Картошкада ошо колорадский жуктун биринчи фазаларын жумуртка таштаганда, ошо биринчи фазасы да ошондо кое бердик. Жакшы эффект болду. Ал чоңоюп кеткенде азыр даже химия да албай калды, ал уже адаптироваться этип калды колорадский жукчу. Негизгиси ошо бул тирүү организмдердин, микроорганизмдердин жумурткасын жок кылышыбыз керек да биз. Бардык нерсе ошо жумурткадан личинкасы чыгып анан чоңоюп эмеспи? Андан кийинкиси болсо биздики трихограмма. Бул трихограмма болсо кызылчанын, капустанын, ак канатын жана күбөлөрдү, жетим көкөлөк жана жүгөрүнүн жана үкүчөлөр, совка деген угуп атасыздар да, совка жана жетим көкөлөктөр ошого каршы колдонулат. Дан өсүмдүктөрүндө болот жана көсөк курттар, алманын плодожоркасы ошолорго каршы. Бардык томатка былтыр мисалы үчүн биз могу ысык атадагы Красноречкадагы томат кеши менен иштештик. 300 гектар томат кешиптир. Ошолор менен иштештик. Биринчи ушу трихограмманы кое бердик томатка. Анан андан кийин габрабракон. Бул трихограмма момундай эмеде болот. Эмеде түрүү микроорганизмда кичинекей чымылга окшогон. Бул болсо зыянкечтердин жумурткасына өзүнүн жумурткасын таштайт. Ошондо зыянкечтин жумурткасынан зыянкечтин личинкасы чыкпайт. Өзүнүн жумурткасын таштайт да өзүнүн личинкасы чыгат. Бул болсо ошо жумурткасын жок кылат да. Андан кийин ошо жумурткасынан чыккан гусеница вредительдерди жанагы курттарын жок кылуучу экинчи бул комплексинде да бул дагы. Экинчи бул габрабракон. Мындай кичинекей чымындай көрсөңүздөр болот. Чымындай 2-3 миллиметр насекомое. Бул болсо бул трихограммадан кийинки энтомофаг бул ошо курттардын курттарга өзүнүн жумурткасын таштайт. Мисалы үчүн жана алмаларга, томатка, помидоргочу гусеницалар бирдей деп атпайбы жана көсөк курту, үкүчөлөр, совкалар. Ошонун чоңойгондо курттарга бул өзүнүн жумурткасын таштайт.
Bir kilogram olsa yumurtkasına taştalsa, al bu olsa, zebra bırakam olsa, kurtuna taştay. Ama o kurtun içindeki bemalinfa organizminin tamaktanıp, o yerden bir bizdeki laboratuvar uşakta 8 gün olsa, bu olsa 5 günün içinde özünün imagası fayda olduğu, uçup çıkarttığı, al o kurtu çakat. Çakkanda o kurt degen şal olsa. Urgaçısının brüşkasında inesi olup, oşol menen çakattagı, al kurtto çakkanda al şal bolup dagı, kıymылдабай калат дагы, алманы жебейт. Уже түшүнгө уже эмесин терс таасирин тийгизбейт да. Бултыр ошо красная личкада иштедик, ошо томат боюнчачы, ошо габрабраку менен трихограмманы бердик дагы, жакшы түшүм алышты, благодарственное письмо беришти, эми быйыл да Кудай бирсе иштеп атабыз. Сиздер да колдонуңуздар, бул химиялык эмес метод эмес, биологиялык метод. Химияда болсо бардык нерсени билимдирип атабыз. А бул биологиялык метод өзүңүздөрдө иштеп болбойсуздар. Климаттагы бузулбайт. Климатта эми абаны өзүбүз дем алып атабыз, аба да бузулбайт. Анан азык заттарыбыздагы кандай десем, таза болот, экологический таза, өзүбүз да оорубайбыз. Топурагыбыздын асылдуулугу дагы көбөйөт. Ошо бул габрабраком болсо бир штугу 51 тейин. Бир гектарга 200-дөн 500 кг чейин беребиз. Вредителиңиздерге жараша да, если көбүрөөк болуп калса нормасын көбөйтөбүз. А так профилактически 200 особду беребиз. Ар бир жыл сайын алышыбыз керек, э? Бул болсо бир мезгилде 4 жолу кое берсеңиздер болот. Анткени жанагы курттар 4 муун берет да. Ошо 4 муунду бул 4 жолу бергенде жок кылат да. Анан эң негизгиси эртең менен биопрепарат болобу, энтомофагтар болобу, баарын эртең менен анан кечинде колдонобуз. Ал болсо жанагы, например, биопрепараттарды күндүз чачсаңыздар, күндүн энергиясы келип, аны уулантып берет. А эртең менен чачсаңыздар, жалбыракка сиңет. Жалбырактан сабагына сиңет, сабактан ылдый тамырга түшөт. Тамыр системасын, топурактын кыртышын, иммунитетин көтөрөт. А буларда болсо шамал болбогон күнү, аны погоданы да карайбыз. Шамал болбогон күнү, жамгыр жаабаган күндөрү эртең менен анан кечке мал беребиз. Түштө, например, биз деле көлөкөгө качабыз да, бул деле ошондой болуп келет да. А эртең менен уже ишин баштайт. Родителдер тамактаныш керек. Ошон үчүн эртең менен анан кечинде кылабыз. Сурооңуздар болсо бериңиз. Афилениз жөнүндө айтып беребиз. Аны сиз кеңири айтып бересиз. Өзүңүз айтыңыз. Афилениз. Бул эми 5-чи энтомофагыбыз бул афилениз. Бул болсо бизде Чүйүк территориалдык филиалында чыгарбайбыз, бул болсо көлдө. Көлдө айтып атпайсызбы, 7 областта өзүбүздүн филиалдарыбыз бар депчи. Ошо көлдө каракоолду өстүрөт. Бул болсо кара түстөгү майда 1-2 миллиметр болгон камтала эмеси митеси болуп эсептелинет. Бул болсо жана алма бактардын, алманын көчөттөрүнүн ошого каршы ошону жеп жок кылуучу, ошого терс таасирин тийгизүүчү митеси болуп эсептелинет. Аны баягы мынтип кармаганда деле кан чыгат, ошон үчүн кан тала митеси деп айтылат. Бул бак дарактарга аябай жакшы. Афилинусту колдоно турган болсо, бул грабинная тля деген бар, ошону жок кылат. Грабинная тляны эч кандай химикат ала албайт. Бул бир дагы химикатка өлбөгөн анан даракты өтө бат кууратып салчу ушул кравиная тля болот. Ошого мына афилинус энтомофагын кое турган болсок, афилинус ошонун баягы өзүнө мындай уя салып алат, дары ичине кирбей турат. Ошону тешип кирип туруп, именно канталарын чагып өлтүрөт. Ушул өзүнүн жумурткасын ошого коет. Ошол жерден чыкпай өлөт анан ошол. Афилинусту бакка колдонсо болот. Мына азыркы бизге зыян берип аткан плодожоркалар барбы?
Bu arada Tilya'nın bir 200'de türü var. Şunlardan bağırdığın, bunlar şu 5 entama fakti, cakşı paydalanan durumumuz yok. Öz uağında. Bizde taktır kimyanın gereği çok olmadı. Öldürgen tamaklarımızın bağırdığı organika olan. Bunlar şu, bio, şu organika departamentinin bunlar şu preparatların, cana entama faktlarının kullanılmasını bağırdı. Kırgızstanlıklar çakırdı. Kimya жолдору кымбат болуп эстергечи фермерлерге өзүбүзгө айтадан жүрөгүндө тесттерсин изолдорду оорулап чыгат. А биологиялык метод өзүбүз эле колдоно беребиз. Терс таасирин тийгизбейт абага, өзүбүз деме алып турган тамак азык заттарынан эң негизгиси арзан. Мынакей 1 литр бунуку 23 сом, бунуку 54 сом, трихограмманы болсо 35 сом 1 граммы. Амбисейсти болсо бир банкасы анын ичинде 40-50 миң болсок болот, ал болсо 138 сом. Амбисейсти алтын көздүк болсо 25 сом болот, миң болсок. Ошо эң негизгиси ошо бизди азыр бар эле токтолуп эле акча маселесине деле эмнеп атабыз. Биринчиси ошо ден соолугубуз, экинчиси болсо ошо акчалар. Эң негизгиси ошо ден соолукту карашыбыз керек да. Климатыбызды, жаратылышыбызды, ошон үчүн сиздер ошо органика менен иштеп, биологиялык метод менен пайдаланып, таза азык заттарды өндүрүшүңүздөрдү чакырып келет элек. Чоң рахмат силерге. Мына ушул бардык райондордо бактабат өттү. Ошол бактабатта ушул биздин өзүбүздүн мына биофабриканын кызматкерлери бардыгы бизге сонун жардам берип, биз менен кошо жүрүштү. Ушуларга бир чоң бактабат, Борбор Азия Багбандар Биримдигинин атынан ушуларга чоң ыраазычылык билдирип коебуз. Булар биздин эң жакшы өнөктөшүбүз, органиканы Кыргызстанга жайылтуучу бир орган болуп калды. Флагман ушулар. Анан туугандар, эгерде силер картошка өстүрөсүздөрбү, же пиязбы, алмабы, эмне өстүрсөңүздөр дагы, эгерде астына биогумус колдонуп, үстүнө ушул биофабриканын препараттары менен обработка кылып, анан постоянно ушул кылган иштериңерди жазып, контроль боло турган болсо, булар силерге кичинекей справка берет. Органика деген. Ушуну менен силер Кыргызстандын бардык жерлеринде ушул справканы көрсөтүп, базардан сырткары дагы ошол муниципальный бир мекемелердин жанында туруп алып, же неме кылып, ошондо КАМАЗ менен туруп, картошка, пияз, бар жокту сатсаңыздар болот. Ошол органика департаментинин справкасы силерге өтө чоң бир жардам берет да. Эми туугандар, ушуну менен чогулушту жабык деп жарыялайлы. Келип бергендигиңиздер үчүн чоң рахмат. Ушул Чүй областынын эли бак отургузуп бай болсун. Чүй районунун ушу тургундарына чоң рахмат айтам. Келип бергендигиңиздер үчүн чоң рахмат.